Ассалому алейкум, достор, Улуттуу спорт каналынын катталуучулары жана жалпы эле жылкы сүйүүчүлөр, атыш кооздору. Ноокендебиз, кайрадан эле Ноокендин Масайла бастырып туратты. Эски масада ушул ат сатууга чыгат экен. Ээсинин айтымында, улагы жакшы деп атат, өзүмдүн атым кол бала дейт. Анда эмесе видеону толук көрүп турсаңыздар, мен толук маалыматын алып берейин. Өтө эле көп эзип чабылган эмес дейт, бирок атты байкап туруңуздар, мен маалыматын алып берейин. Бастыра бери, бастыр, буруп, палубан, бери бастыр. Эми токтото турсаң, атты эми тааныштырайлы. Бул аттын жашы канча, каяктан келген, каяктын аты, улагы кандай? Улагы бар. Анан көп чабыла элек эми. Ооба, көп эле улакка салды элек. Эми улак чаба турганда чаппайм деле да менчи. Россия, Бишкекте эле жүрөт окшойт да. Ооба. Анан ушу атам алган. Алган эле да. Жабагысында. Келген. Базар коргондон алган. 2017 болсо керек. Анан ушу жабагысынан бери карап атабыз. Жашы азыр 3 жасы болгон. Жакшы экен. Улак анча эле эзип чабылбайбы? Эзилип чабыла элек да бул улак. Анан буга мындай кыймылы тезирээк, билегинде күчү бар адам керек. Оозу катуураак. Бир аз гана. Мындай топко барышы, чуркагандар кандай? Топко эми мындай чоң ат көрбөйт да, бара берет да алиги. Улакты билбеген аттар болот го. Бара берет. Жакшы экен. Бул үйдө эле үйүрүп, үйүргө коюлган эмес. Үйүргө коюла элек. Такай эле үйдө кармайсың. Такай үйдө. Үйүргө сурагандар болушту, бекер сурагандар болду, бербедим. Бир кылым берсең берем дедим. Бою канча? 1.55 барбы? Бизде али аттарды көрбөгөн үчүн билбейбиз. Бою канча экенин деле билбейбиз. Бою бирок орто, 1.55ке барып барбайт окшойт. Чоң эмес. Орто бойлуу. Оозун ачтырабы? Ачса көрүп коелу. Оозун ачса керек. Ачкын секин. Токто, токто. Болду, болду. Үстү көрүнбөй калды. Буту колу, ден соолук кандай? Жооп да, буту колу, ден соолугу. Тазабы? Кароого кандай? Кароого? Корсураак. Корсураакпы? Корсураак. Алиги неме ат корс болот дейт го. Корсураак. Жетелегенде ойнойт экен да. Жетелегенде ойнойт. Анан жүгөн салам дегенде эми өтүп турат. Бир өзүм карап жүргөн үчүн муну башка адам алимди кармата элекмин да, өзү сөзүн ачыгы да. Башка адам путунан көтөрүп көрө элек. Алдыңкы бутун көтөрүшү мүмкүн, арт бутун кармай элек эч ким. Мен өзүм кармап, өзүм көтөргөм. Буту колдору таза дедің, а? Таза. Тартып өтөйүн, а? Курулдап турат экен, а? Быйыл канча жем, жакшы эле жейби? Жемди ушу эти ортодойго? 5 килога жеп жетпеген жем жеди, андан ашырбадым. Эти орто. Азыр чаап көрсөтсөк болобу? Азыр көп бас элек да, сөзүн ачыгы да. Көп бас элек. Туруп эле турат деген, а? Ооба, туруп эле турат. Бир бастырганыма канча болуп калды? Бир 3-4 күн болуп калды. Кичине бастырып, бастырып неме кылып. Анда оозун кагып, кичине буруп. Үйүмдө постоянно болбогон үчүн мен. Бастырган адамым жок да. Буруп ооздорун дагы көрсөтүп кой анда. Бул бала Россияда жүрөмүн дейт. Ошого айттым жана, Россияда, Бишкекте жүрөт экенсиң. Бастыра бер. Ышкырганда кетет. Ышкырып коюш керек болду. Жакшы экен. Бастыра бер, бастыра бер. Төштөрүн байкап атасыздар. Так, так, так. Мен могу кабак башында жакындан тартып өтөйүн, а? Анан дагы сүйлөшөбүз. Кабактары жайында көрсө. Үстү кандай аттын? Үстү толобу, бекем? Эми алиги. Айта бер, жак. Көп деле ат. Жок, жакшы эле айткансың. Башка үчүн билбейм. Жок, жакшы экен. Жок, мен сага айткан аның эмес. Мындай жакшы түшүндүрөт экенсиң да, ошого кичине күлүп атам. Позитив бала экенсиң. Мен өзү кичинекей ат минген эмесмин да. Ушу 2017ден баштап ат миндим, эркекче айтканда. Ошондо атам алып берип калып, ошондо ат карап калдым. Өзү атам илгери ат минип жүргөн. Жакшы экен. Бул аттын баасы канча эми? Аттын баасын 400 деп атам. Кеми болот да. Обязательно кеми болот да, айтылган магазин цена да эмес. Номерди айтып кой, мен экранга да жазайын. 779 17 41 24 и да, 17 41 24. 779. 17 41 24. 17. 41. 41. 24. 24. WhatsAppта барбы? WhatsApp жок. Прямо эле чалат экен да. Бузук, чалат. Эркекче айттың бирок бардымчы. Мынакей, достор, кимге жакса, чалып байланышып көрүңүздөр, ушундай ат экен. Мындай чапчаңыраак адам болуш керек да, бул шарт кармаганда илип кетиш керек да. Сразу жылат да, бул скорость көп да мындай. Успеть этип калыш керек экен да. Этип калыш керек да, анан үйрөтсө, токтойт. Жакшы экен. Мынакей, достор, бул атка кимде ким кызыкса, ушул номерлерге байланышасыздар.